Ассаламу алейкум, урматтуу Дони 84 KG каналынын катталуучулары! Каналдын атын өзгөртүп койдук, туугандар. Дон Кабар деп экинчи каналыбыз бар. Моссовет обменкаларды көрүп турсаңыздар болот ошол жака кирип. Бүгүн 18 декабрь 2022 жыл, Бишкек шаары, Московский, Кулиева көчөлөрүнүн кесилишинде турабыз. Азыр бир аз бассак, Акундун маңдайында ит базар бар, туугандар. Ит базарды тартып көргөзүп беребиз. Сиздерден лайк, бизден видео, туугандар. Эртең мененки саат 8:30 болуп калды. Бул көчө Московский көчөсү, а бул көчө Кулиева көчөсү, туугандар. Бир аз бассаңыздар, ит базар бар, канаттуулар базары бар. Анда баштадык. Анда, туугандар, достор, бул жерде Сымбат деген обменка бар экен. Доллар 85, евро 91 сом, рубль 1 сом 31 тыйын, лира 4 сом 50 тыйын, юань 10 сом, тенге 0,128. Мына ушундай болуп турат бүгүнкү күндө курстун баасы обменкада. Азыр ит базарды баштайбыз бул жактан. Овчарка немецкий, да? Да. Немецкий овчарка. Сколько месяц? 5. 5 айлык, ургаачы экен, туугандар, ургаачы. Цена? 20. 20 000 сом, 20 000 сом дейт. Телефон номер? 550. 0550. 30. 30. 67. 67. 25. 25. Ушул номерге байланышсаңыздар болот. Мынакей, ушундай болгон немецкий овчарка. Мынакей, сонун сербернар дейт. Канча айлык? Это девочка или мальчик? Все девочки. Девочка, да? А, еще есть, да? Ургаачылар экен. Канча, сколько месяц? Месяц и 13 дней. Вообще Бир ай. молодец. 13 күн болуптур, Я туугандар. раньше была. Леша. А цена? 7. 7000 сом. Даром. Туугандар, 7000 сом. Опа. Ойломой лалера, иттей сонун күчүк, качок. 7000 сом. Автарбек. Баары ургач экен, туугандар, баары ургач экен. Телефон номер ваш, сестра, телефон номер? Я по 200. Но, сейчас, минуту. 0550. 0550. 54. 54. 54. 54. 60. 60. Ушул номерге байлансаңыздар болот. И второй номер. И еще второй номер. Мынакей, экинчи номер экен бул жерде. А это тоже девочка, да? Все девочки, все девочки. А что, пацана Ургачки. нет? Забрали? Да, конечно, они же. Ит өтүп барат эле, мынакей. О. Вот там уже как вырос. Достор, өткөн базарда тартканбыз, бул алабай сатыла элек экен. Ээси басып кетти, азыр келсин, дагы маалымат алабыз. Мынакей, байкем келди. 11 ай. Бойцовый, да? Бойцовый, 11 ай болуптур. Баасы канча деп атасыз эле? Окончательно 20 грамм, 25 адам. 25 000 сурап атат, 20 000 сомго окончательно берем дейт байкем. 65 килограмм уже. 65 килограмм уже. Жакшы, байке. Телефон айта бериңиз. 0702. 0702. 37. 37. 83 56. 83 56. Ушул номерге байланышып. Бойцовый кровь. Бойцовый кровь дейт, байланышсаңыздар болот, туугандар. Мынакей, достор, үндүктүн сезону башталып атат, үндүктүн сезону. Эже, саламатсызбы? Үндүк корозторуңуз канчадан баалары? 7 килограммдыктар 2200, 2300дөн, 7 килограммдыктар. 7 килограмм, э? 5,5, 6 килограммдыктар 2000ден. 2000ден, мынакей, 2300 сомдон. Эркектери булар. Эркектер, э? Так, бул жакта мекиштер окшойт, э? Жок, эркеги да кылат. Эркеги да. 7 килограммдан өйдө кеткендери 3000ден. 7 килограммдан өйдө кеткендер 3000ден, э? 3000ден. 7 миңден өйдө кеткендери 3000ден. А 5-6 килограммдыктарычы? 5-6 килограммдыктары 2000ден. 1 2000ден, 1,8ден берем дейт, туугандар. Мынакей, 1,8ден берем дейт. Индуктар. О, чоң короз канча экен, чоң короз? 2,5. 2,5 миң, э? Жакшы. Мынакей, ушул жерге келип алсаңыздар болот. Телефон номер айта бериңиз. 8. 0708 40 46 00. 00. Ушул эжеге байланышсаңыздар болот. Ар дайым ушул жердесиз, э? Ургачылардын баалары канчадан? Ургачылардын баалары 6 килограммдыктар 2,5 миңден. 6 килограмм 2,5 миң сомдон, аха. 4-5 килограммдыктар 2000ден, бир 2000. сегизден. 1800 сомдон да. 1,5да. Эң арзан 1,5 миң сом экен, э? 1,5да. Булар быйылкылар баары, Эрте жастагы. э? Эрте жаштагылар, аха. Жакшы, соодаңыз болсун, эжеке. Баары сойгунга атайын багылган. Атайын багылган, сары жүгөрүдө турган деңиз, э? Мына ушундай, туугандар. Ош базар, ит базардын маңдайында, аха, Московский Кулиеванын маңдайында деп айтып атат эжекем. Мен да айтып кеттим, туугандар. Могулар жакшы экен, аябай чоң чоң, аябай чоңдор жакшы экен. Могу короз тоокторду айтып кое бериңиз. Короз тооктор 500 сомдон. 500 сомдон, э? Тоокторучу? Тооктор деле 500 сом. Баары эле 500 сом, 400 сомдон, 500 сомдон, аха. Рахмат, ушул номерге байланышсаңыздар болот, туугандар. Мынакей, мына, туугандар, канаттуу индюк, короз тоокторго жака келип калдык. Азыр маалымат алабыз. Сиздер лайктан басып туруңуздар, туугандар. Мынакей, ассаламу алейкум. Бул черный принцтерби? Ооба. Черный принц короздор, э, же мастектер да барбы? Да, бир эки ургачы бар арасында. Жакшы, жакшы багылган. Булар багылгандар, э, жемде тургандар. Жакшы, байке. Булар эрте жаштагылар да, быйылкы, э, же? Индюктөр. Быйылкы индюктөр. Эми баасына келип токтосок, баасы канчадан болот? Баасы 1800дөн. 1800 сомдон. 2800гө. 2800 сомго чейин, килограммына карап, э? Оорлору кымбатыраак, э? Оорлору кымбатыраак. Мынакей, черный принц короздор. А тооктун корозтору канчадан болуп атат бул? Кучинский деген порода. Кучинский порода, аха. Кучинский породалар, бул да жаш, быйылкы короздор, жаздагылар. Булар да баасы 1000 сом. 1000 сомдон, э? Чоң. Жакшы. Чоң короздор, этке Чоң чоң, этке жараган дейт байке. Мынакей, а буларычы, булар? Бул эмне порода? Аралаш породалар. Бул жанагы Хайлайн Сони Грей деген сушканын корозтору. Актары. Ошол баалары 700 сомдон. 700 сомдон. 700 сомдон. Булар да жаш короздор. Жаш короздор, сойгонго, э? Аха, жакшы, байке. Ар жакта булар да индюктер сизге карайт, э? Ошо индюктер биздики, ошо жанагы. Булар ургачылар окшойт, э, мекиш? Жакта мекиштерин берип. Мекиштер, э? Булар мекиштер канчадан болуп атат? Мекиштер, булардын баасы 1800дөн. 1800 сомдон, э? Аха, жакшы. А могу индоуткабы? Индоутканы бройлерный өрдөк деген аралаштырып койгонбуз. Аха, булардын баалары канчадан? 500дөн 650 сомго чейин. 500дөн 650 сомго чейин. Туугандар, мынакей, ушул Ош базарда Московский, Кулиева көчөлөрүнүн кесилишинен бир аз өтсөңүздөр, тоок базар бар. Ушул байкеге келе бересиздер. Номер айтып бериңиз, телефон. 0550. 0550. 677. 677. 368. 368. Ушул номерге байланышып, туугандар, сойгонго, бакканга индюктарды алсаңыздар болот. Туугандар, мынакей, жаңы жылдын астында ар дайым ушул жерде турат байкем, э? Байке, макул, рахмат, соодаңыз болсун. Силерге да рахмат. Ишиңиздер болсун. Рахмат. Бул жерде ургач күчүктөр бар экен, 8000 сомго берем дейт эжем, документтери менен. Эркек ургач дедиңиз, э? Канча айлык? 2,5 айлык. Мына бул жерде жакшы, ооба, сидеть десе, отуруп атат. Ротвейлер канча айлык бул эми? Бул азыр 3 ай болду. 3 ай болду, э? Ой, 3 айлык болду дейт. Сиди. О, үйрөтүп атыптыр. Сиди. Жара, сиди. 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 Канчадан бери сенде бул? Эки, үч, эки, биринчи жума болду. Бир жума, э? Баасы канча, баасы? 5000. 5000 сом. Документтери барбы? Без документ. Без документ. 5000 сом. Мынакей, ушундай экен, 5000 сом. Жакшы. Могу мышыктардан тарталы, мышыктардан, э? Могуларды айта бер. Мышыктардан турецкий ангорка аралаш. Кана? Могул мышык. Мына. Булар канча айлыктар эми? Бул биякта 2 айлык бүт мышыктар. 2 айлыктар, э? Жакшы. А могу чоңчу, чоң? Чоң ал шотландский вислоухий бул. Чистокровный. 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 Буну 3000 эле берем. 3000 сом. А булчу, бул? Буларды 3000ден эле берем. Бул дагы 3000 сомдон, э? Бул турецкий ангорка, тиги сиамский, тиги британский. Эң четинде британский. Аркы, э? Британский дейт, сиамский дейт, туугандар. Могуларчы, могулар? Биякта обычныйлар. Обычный канча сом? 500 сомдон. 500 сом, э? Номериңди айт, телефон номер. 501. 0501. 79. 79. 37. 37. 77. 77. Мына ушул номерге байланышып, ушу күчүктү сурап алсаңыздар болот. Канчага бересиң эми? Болуп аткан жери? 5 эле болот го. Болушу бешпи? Жакшы, макул анда, соодаң болсун. Мына жерде өткөнкү алабай турат окшойт. Аргентинский дог турат, хаски турат, сатылып эле экен. Баасын сурайбыз, баасын. Мына 15 000 экен алабай. 15, 1 жаш. А могу Аргентина докторчу? Сука 200, кобель 300. Мынакей 200 доллар, 300 доллар. Эркеги 300, ургачысы 200 доллар экен, туугандар. Аргентинский дог. Хаски 15 000 сом экен, достор. Мынакей дагы бир күчүктөрдү коюп атат байке. Это что за порода? А, брат? Шпиц немецкий. Шпиц немецкий. Цены почем? 10 000 сомдон экен, туугандар, 10 000 сомдон. Бул жерде коёндор турат, туугандар. Экранга батпайт, экранга. Экранга батпайт мынакей. Азыр ээсинен номерлерин, бааларын сурайбыз. Ээси ар жака басып кетти азыр. Бул сизденби? Это что за порода, байке? Фландер. А? Фландер. Фландер? Фландер дейт. А цена сколько? 4. 4000 сом. Сколько килограмм живой вес? Не знаю. 6,5. 6,5 килограмм экен, туугандар. Ну, он еще расти будет, это еще. Сколько лет? 7,5 месяцев. 7,5 айлык экен, туугандар, мынакей. 4000 сом. Четыре. Ушундай болуп атат. Мына 6,5 айлык экен, туугандар. 9 айлык, аха. А цена? 3200 сомдон экен. Все по 3200, да? То самочка, это два самца сидят. Таза кандуу деп атат мынакей. Это баранчики. Баранчики. А вот эти баранчики, да? 650, да. 650 сом? Да. 650 сомдон экен, туугандар. А вот это тоже баран? Это баран 6 месяцев. 6 айлык. Баасы? Цена? 800. 2800 сом. А эти? Эти еще тоже с мамкой сидят. Им 24 будет 2 месяца. 2 айлык болот экен, 24 декабрда. Месяца нет еще. Ага. Цена? 1500. 1500 сом, туугандар. 1500 сом. А вот эти? 4,5. Эти еще с мамкой сидят. Энеси менен экен, ага. 1 айлык. Цена? Вместе. Если вместе за нее, ну, 2800, их по 650. 650ден экөөсү, энеси 2800 сом дейт. Мынакей. Телефон номер ваш? 701. 0701. 160. 160. 540. 540. Ушул номерге байланышсаңыздар, Сергей деп. Ушундай коёндордон аласыздар. Аябай таза кандуу экен, мынакей. Көрүнүп турат. Порода үйдө дагы бар, актардан бар дейт. Эгер кимге керек болсо, чалсаңыздар болот ушул номерге. Мына адреси Элит строй экен. Школа. 15 школа жакта. Шлагбаумдан өткөндөн кийин эле. Ошо байланышсаңыздар болот, туугандар. Здравствуйте. Почем они ваши? 400. 400, да? 400 сомдон экен, 400 сомдон. А вот это что за порода? Отец залет, мать чисто. Бек. Мына бул жерде французский баран дейт, 4000 сомдон. 1,5 жаш экен, туугандар. 1,5 жаш. Буларбы? Балдар экен ушунун, туугандар, мынакей. Башкача кулактары ак ак болот экен. Булар канча айлык, байке? Маалымат берип коесуз, маалымат. 1 ай 1 жума. Баасычы? 600 сомдон, э? Булар 1500 сомдон, 1000 сомдон экен. Мынакей, бул байке, номер айта бериңиз, телефон. 550. 0550. 72. 72. 65. 65. 72. 72. Ушул номерге байланышып, ушундай коёндордон алсаңыздар болот. Үйдө дагы бар дейт тазалары. Байкебиз, жакшы соодаңыз болсун. Месячный. Бир айлык күчүктөр экен, лайка да? Да. Лайкалар экен. А цена? Кобель 6, суки по 5. 5000ден, кобель 6000 дейт. Бирөө кобель экен. Ошо бир эркек, эки ургач экен. 6000 сом, 5000 сом. Телефон номер? 0558. 0558. 466. 400. 66. А, 466, аха. 499. 499. Ушул номерге байланышсаңыздар болот. Бул жерде ургач күчүктөр бар экен, 8000 сомго берем дейт эжем, документтери менен. Эркек, ургачы дедиңиз, канча айлык? 2,5 айлык. Туугандар, ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Ой пикирлер комментарийге калтырып кетиңиздер. Каналды колдоо иретинде лайктан басып, биздин каналды жоготуп албаш үчүн кызыл подписаться кнопкасын басып, анын жанындагы коңгуроочуну басып койгонду унутпаңыздар. Ошондо ар дайым өз убагында көрүп турасыздар.